Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз ишин мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Өлкө башы Садыр Жапаров июнь окуясынын 13 жылдыгына карата кайрылуу жасады. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Төмөндө мамлекет башчысынын кайрылуусу. Урматтуу мекендештер, быйыл Каргашалуу июнь окуясына туура 13 жылдын жүзү болду. Арадан бир топ жыл өтсө дагы бул кандуу калабаны, анын кесепетинен каза тапкан жүздөгөн мекендештерибизди унутпайбыз жана терең кайгыруу менен эскеребиз. Өлкөбүздүн соңку тарыхында 2010 жылдагы июнь окуясы мыкаачылык менен жасалган кылмыштар көп катталган, жүздөгөн адамдар набыт болгон окуя катары калды. Кыргызстандын калкынан айланса болот. Ошол оор кырдаалда элибиз элдигин көрсөтүп, курчуп бараткан абалды туура баамдап, кара санатай күчтөрдүн жетеги менен кетпей, кылымдардан бери жуурлушуп жашап келген ынтымагын сактап калды. Биз кылымдар бою ынтымакта, тууганчылыкта жана боордоштукта жашаган көп улуттуу элбиз. Июнь окуялары мамлекеттин бүтүндүгүн жана улуттар аралык ынтымакты сактоо зарылдыгын эскертип турат. Тарыхтын бул кайгылуу сыноосу өлкө жарандарынын ортосундагы өз ара алакаларды жана улуттар аралык биримдикти бекемдөөнүн, калктын саясий маданиятын көтөрүүнүн маанилүүлүгүн дагы бир жолу далилдеди. Мындай трагедия эч качан кайталамаш үчүн 2010 жылдын июнь трагедиясы баарыбыз үчүн чоң сабак болушу керек. Бийлик бул трагедиядан сабак алып, туура жыйынтык чыгарып, элдин ынтымагын чеңдөө маселеси ар дайым көңүл борборунда болушу керектигин аңдап билиши абзел. Бул коогалаңдуу окуялардан кийин бийлик дагы, бийлик ээси болгон эл дагы ата-бабалардын осуяттарына жана акылмандыгына таянып, эң ириди жалпы журт биримдигине өзгөчө маани бериш керектигин түшүндү. Өлкөдө туруктуулук болбосо, өнүгүү болбостугуна, калк турмушу оңолбостугуна ынанды. Баарына ыйык болгон ата мекендин коопсуздугун камсыз кылуу жеке эле мамлекеттин иши эле эмес, ар бир жаран милдетке экени ачыкталды. Бүгүнкү күндө өлкөбүздө улуттук биримдикти бекемдөө маселеси мамлекеттик бийлик үчүн эң маанилүү маселелердин бири болуп саналат. Биз бирдиктүү эл, бирдиктүү өлкө катары биримдигибизди жана этностор аралык достугубузду бекемдеп өнүгүү деп алга кадам жасашыбыз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, бир муштумдай түйүлүп, биримдигибиз менен гана бакубат Кыргызстанды кура алабыз. Өлкөбүздүн өнүккөн мамлекеттердин катарына кошула турган күн алыс эмес. Ошол эле учурда ар бир кыргызстандык бул милдетти аткарууга колдон келишинче салым кошуп, аны өзүнүн ыйык парызы деп эсептөөсү маанилүү. Ылайым ата мекенибизде тынчтык, бакубатчылык жана өнүгүү болсун. Эл журтубузда ынтымак өкүм сүрсүн. Булак супер кежи. Зилдин газ баллону жарылып, чүйдө 2 оор жүк ташуучу унаа өрттөнүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлады. Ага ылайык 9 июндун кечинде Жайыл районуна караштуу Калининская айылында 2 унаа өрттөнүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Алдын ала маалымат боюнча жүк ташуучу Зил унаасынын газ баллону жерге түшүп кеткендиктен жарылып, өрт чыккан. Натыйжада Зил унаасы толугу менен күйүп, жанында турган КАМАЗ унаасындагы 180 түк чөпкө өтүп, толугу менен өрттөнгөн. Өрт өчүрүүгө жерине саат 20:13 Жайыл райондук номер 22 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 2 көчүрмөнү эсеп тартылган. Өрт саат 21:14 толук өчүрүлдү деп айтылат маалыматта. Булак супер кежи. Путин Белоруссияга өзөктүк курал-жарак тууралуу пикирин билдирди.
Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин билдирүүсүндө Белоруссияга ядролук курал-жарактарды жайгаштыруу 7-8 июлда башталат. Анын айтымында атайын ылайыкталган жайлар даяр болору менен өзөктүк куралдар жайгаштырылат. 25 мартта Путин Белоруссиянын суранычы боюнча ядролук тактикалык куралдарды алардын аймагына жайгаштыруу маселесине макул болгон. АКШ дагы өзүнүн союздаштарынын аймактарына куралдарын жайгаштырып келишет деп билдирген. Москва буга чейин Белоруссияга ядролук куралдарды алып жүрө алчу Искандер ракеталык комплексин жөнөткөн. Булак Назар Ньюс KG. Акылбек Жапаров Владимир Путин менен жолукту. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Сочи шаарында болгон иш сапарынын алкагында КМШ жана ЕЭП өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары менен бирге Орусиянын президенти Владимир Путин менен жолукту. Өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, Акылбек Жапаров жолугушуунун жүрүшүндө Орус президентине өлкө башчы Садыр Жапаровдун куттуктоо сөздөрүн жана каалоо тилектерин жолдоду. Ошондой эле Кыргызстандын өз ара соода жүргүзүү үчүн эң жагымдуу шарттарды түзүү жана соодадагы ашыкча тоскоолдуктарды жоюу боюнча биргелешкен чараларды мындан ары күчөтүүгө, КМШ ишмердүүлүгүнүн мындан аркы өнүгүшүнө, шериктештиктин аймагында интеграциялык процесстерди тереңдетүүгө салым кошууга даяр экенин билдирди. Өз кезегинде Владимир Путин ЕЭП жана КМШ мамлекеттеринин экономикасын өнүктүрүүдө соода байланыштарын кеңейтүү жана жогорулатуунун зарылдыгын белгиледи деп айтылат маалыматта. Булак Супер KG. Акылга сыйбайт, мандатынан ажыраган Бакиров үн катты. Депутат Өмүрбек Бакиров өзү депутат болуп шайланып келген Көкжар шайлоо округу боюнча Бишкек шаардык административдик соту чыгарган чечим боюнча Facebook баракчасында билдирүү жасады. 7-июнь күнү Бишкек шаардык административдик соту номер 4 Көкжар шайлоо округунда өткөн шайлоону мыйзамсыз деп тапты. Бул акылга сыйбаган, мыйзамсыз чечим экени ачык көрүнүп турат. Бул шаардык административдик соттун чечими менен мен макул эмесмин. Мындан ары жогорку инстанцияга кайрылабыз. Мен ишенем, адилеттүүлүк жеңет деп, мыйзамдуулук корнолот деп үмүт кылам. Бүгүнкү күндө мен өзүмдүн депутаттык милдетимди аткарып жатам. Эл ишеним менен берген депутаттык мандатты эч кимден тартып алып коюуга укугу жок деп жазды ал. Эске салсак, кечээ Бишкек шаарынын административдик соту 7-июндагы чечими менен номер 4 Көкжар округундагы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Булак Назар Ньюс KG.